Дагы бир жолу ассалам алейкум. Бул Каракол унаа базары, 3-сентябрь 2023-жыл, ортоңку ряд. Эң алгач караганда эле 500 миңге Нива бар экен, 2011-жыл. Номерин көрүп алыңыздар, 500 миң экен. Нексия сүйүүчүлөр болсо, мынакей, астында тюнинги менен экен, туманкалары менен. Биякта дагы 2005-жылкы экен, 270 миң экен. Номерин мына көрүп алыңыздар. Эми акыбалы жакшы экен, жакшы, ухоженный, ичи таза. 270. Биякта дагы эле кудум ушундай экен, бирок жылы 2008, 250 миң экен. Мунун номерин жазбаптыр, ошон үчүн жөн эле коелу. Жанагы Ауди переходка сурагандар бар эле каналда, Рыскелди деп. Мен Рыскелди эмес, менин атым, ал Таза Кыргыздын каналынын аты Рыскелди. Ошол себептен сиздерден суранып элем, алмаштырбагыла. Ауди 100, 89-жылкы, 200 миң, инжектор. Номерин көрүп алыңыздар, переходка. Акыбалы жакшы, жакшы экен. Биякта универсал 210 бар экен, 390, 97-жылкы. Номерин көрдүңөр. Бүгүн машина, кызыктуу машиналар көбүрөөк окшойт. Мына Гольф бар экен, 270ке, 93-жылкы. Түзүк, түзүк, мунун да акыбалы жакшы экен. Так. Биякта Итсуз бар экен, бирок баасында эчтеке информация жок. 2005-жылкы семерка, 95ке, срочно дейт. Кыргыз номерлүү экен, орус экен деп айтып ойлосом, номерин көрүп алла, арзан баада экен, кимге керек болсо. Жакшы. Бул Гольф бүгүн прицеби жок чыгыптыр. 135ке баасы түшүптүр. Номерин жакшыраак көрүп алла. 31 ан кызыктырбайт мени. Мунун баалары көрүнбөйт, көрүнбөйт. Нексия, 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 бул да 270 экен, срочно. Номерин бир көрүп коелу. Subaru Forester. Бирок бул 7,5 миң дейт. Бирок бул Subaru Forester эмес да. Жөндөн жөн эле келтирип жазып коюшкан окшойт. Орус номери менен Nexia 180, бирок жылы 2010 экен. Номерди көрүп алалы. Мына да переходка сурагандар. Переходка эмес, Audi селедка бул. 86 экен, карбюратор 130. С4нин движок экен. Орто, орто. 140 кабан. 3-4 дизель, родной мотор окшойт анда. Автомат, 360 миң экен. Номерин көрүп алла. Жылы 93. Бирок эми Мерс, бул Африкада да Мерс дегендей, 93 болсо да акыбалы түзүк, түзүк экен. Жакшы, жакшы. Сиздики да, а? Канча болду айдап жүргөнүңөргө? 8 ай болду. 7-8 ай. 10дон ашык ичпейт. Контрастта даже 9 мындай кубалабасаң. Кубаласаң ичет. 10, 11ге чыгып кетет да. Кышкысын айдап көрдүңөрбү? Ооба, кышында алгам мен муну, көп айдабайм. Дөңгөлөктөрү зимний койдум. Полный, төрт дөңгөлөк жаңы. Кышкысын проблема жок эле моторлордо? Проблема жок, мотор таза иштейт. Жакшы, жакшы экен, рахмат, ага. Мына Форестер деген ушу 5900 дейт. Эски кузову. Nissan Cefira, привозной мотор экен, автомат, S вариант на BMW дейт, 5500. Жакшы жазыптыр, абдан түшүнүктүү кылып. 210 дизель, 2.9, 450 000 варианттар бар экен. Номерин көрүп алгыла. Мынакей Toyota, жакшыбы? Мына Land Cruiser Prado, 2001-жылкы, пробег 280 экен, автомат, 3.4 варианттар бар экен, 13 500 экен баасы. Мына сыртынан караганда эми акыбалы жакшы эле көрүнүп атат. Ичинен бир көрсөтүп койсок, салон кожа экен десем, бирок бул чехолго окшошуп атат. Бирок ошенткен кезде деле астына чехол кийгизилиптир, бирок өзү деле мурун кожа болчу окшойт. Анткени арткы отургучтары мына родной, мына родной кожасы. Салон таза. Россияда да мындай номер авторитет болмок, 228 деген, 228, аякта ошондой бир культ бар. 13 500 экен, достор. Мынакей номерин дагы бир көрүп алгыла. Кимди кызыктырса, чалып койгула. О, Шевроле экен, муну карабай эле коелу. Passat да жазуусу жок экен. Мындай жакшы сатып атасың. Мына 99, 2.4, состояниясы жакшы, 7700 дейт. Номерин көрүп алгыла. Жакшы, жакшы. Здорово, как ты? Ничего, пойдет сам. Ошо ушул Ниваны ТикТоктон көрдүм эле, Ийгилик ТВ дегенден. 230. Жакшы, жакшы. Honda праворульный, 7200, механика экен, 2003. Номерлерди пауза кылып же скриншот кылып алып, кимге кызык болсо чалыңыздар. Бирок эми машина ала турчу киши, видеодон деле көрө калып туруп мен ала калам дебейт болуш керек. 190 номерде 190 экен. Баасы болсо 280 экен. Баасы да 190 болгондо жакшы болмок экен. Мына 22, 22 дейт. Toyota Camry 2010, 2.5, обмен на япошку дейт. 12 000 экен. Салон велюр экен. Мындай, в общем и целом. Эми Камри есть Камри да. Бир аз вложение кылчу жерлер деле көрүнбөйт. Эми кузовдо бир аз бар окшойт, а так калганы жакшы эле экен. Эми бирок баасы деле потолок эмес, туура эле баа экен, 12. Сатуучулар кийин видеону көрүп алып, менин машинамды мындай дегендей деп айтып койду деп таарынбагыла. Бул объективдүү көз караш. 320 000 лупарик. Эми калган машинелердин көбү окшош эле, достор. Ошол себептен бүгүнкүгө бүттү окшойт. Каналга катталабыз. Элсом номерди көрсөтүп коем. Колдоо көрсөтчүлөр, өзүңөр көрсөтүп колдоп койсоңуздар болот. Баарыңарга рахмат.